Республикасынын президентин ишкерлерди жана инвесторлорду колдоо саясатын ишке ашырууда Кыргыз Республикасынын ички иштер министринин тапшырмасынын талаптарына ылайык халкка сервистик төлөө көрсөтүүнүн алкагында эл аралык маанидеги ош эркеш тамакта жолунда жол жана экономикалык финансылык коопсуздукту камсыздоо максатында ички иштер министрлигинин күзөт кызматынын түштүк башкармалыгы жана Кыргыз Республикасынын финансы министрлигине караштуу бажы кызматынын бажы инфраструктурасы мамлекеттик мекемеси менен келишимдер түзүлүп жаңы үлгүдөгү жол тандабастар менен камсыздалып бул трассада кайгуул күзөт уюштурулуп өз ишин баштады. Кайгуул күзөт кызматы толук экипировкаланган GPS, видеокамера жана 5 атайын жабдылган автоуна менен камсыздалган куралдуу милиция кызматкерлери сутка бою 24 саат Ош Эркештам автотрассасында анын ичинде жүк ташуучу автоунааларды, айдоочулардын саламаттыгын, бузулган автоунаалардын, жүктөрдүн коопсуздугун камсыздоо боюнча кызмат өтөп келишет.